Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Көк Токой айылынан 60 сотых үлүш айдоо жер сатыкка коюлуп атат. Айылдын четинен, шаарга жакын жерден ушундай бир үлүш жер кимге кызыктырган болсо, көңүл буруп туруңуздар дарегине. Комбайндан киресиздер, туугандар. Көк Токойдогу Комбайн деген поворотту билесиздерби, мөмө жемиш ошо менен түштүктү көздөй киргенде келип эле жол такалат. Ошол жолдон кайра күн чыгышты көздөй келгенде эле мына ушул жерде каналды көрө аласыздар. Ушул каналдын жээгинде ошол жердин дагы ордунан барып тартып берем. Болгону чоң трассадан ушул жерге чейин болгону 500 метр да жетпейт, болжол менен 300, 350 метр. Бул жакта клубника, малина тигип дагы бизнес кылгандар бар. Ошолордун катарында да ошол ишти кылам дегендер болсо, көрсөңүздөр болот. Видеодон алыстабай туруңуздар, мен жанынан да барып бир тартып берип коеюн. 4 жылдан бери беде себилген. Узун турасын айтып берип коеюн: түндүктөн түштүккө 40 метр, ал эми чыгыштан батышка 150 метр. Суунун башы дейт. Көк Токойдогу эски магазин менен дагы кирсе болот, асфальт жол менен кирип келип дагы, жол шыр экен. Же болбосо мынакей ошол комбайн менен дагы кирип келсе, бул жерде каналга чейин келсе, мына машина көрүнүп турат, жөө деле келип калса болот. Бул жагында ипподром көрүнүп атат. Жакшы жер экен, тегиз жер, эч кандай таштак эмес, сууга кенен. Ушул жалпы 180 экен бул массивде, ошонун 60 сотыхын тилип сатам дейт. Баасын 900 000 сурап атат. Өзүңүздөр да чалып соодалашып көрөсүздөр, вариантыңыздар болсо айтып көрөсүздөр. Видеого лайк басып коюңуздар. Ушундай шаарга жакын жерден клубника тигет элем, малина тигет элем деп, ушундай бир чакан сотухта үлүш жер издеп жүргөндөр болсо, анда төмөндөгү номерге чаласыздар.